Мен Мойдунова Асылкан Пазидиновна, Чоңлай райондагы Зиямидин Карымбеков атындагы орто мектебинин кыргыз тили жана адабияты мугалимимин. Эми жумуштагы көйгөй бул ошо жакынкы жылдардан бери байкаганым, ошол окуучулардын арасында ушу азыр учурдун талабына ылайык окуучуларыбыз телефонго көбүрөөк алагды болуп жатышат. Бул эми жалпы коомдук көйгөй. Ошондой болсо дагы биз мугалимдер ошондой кандайдыр бир иш-чараларды уюштуруп, ушу алдын алуу жолдорун чечкенге аракет кылып жатабыз. Ушу эң биринчи окуп түшүнүү багытын тандап алалы деп чечтик. Анткени ошо текстти же чыгарманы окуп түшүнүп, бир түшүнгөнүн эркин айтып бере ала турган окуучу мен оюмча бардык сабактарды жакшы окуйт деп ойлоймун. Мен Ботобаева Динара Исматуллаевна, Чоңлай райондагы Жашилек айылындагы Зиямидин Карымбеков атындагы орто мектебинде баштагыч класс мугалими болуп эмгектенем. Биздин мектепте ачылган жаңы келечек окуу борбору жөнүндө биз балдарга маалымат бергенде, балдарда абдан кубанычтуу кабар уккандалар өтө жакшы кабыл алышты. Биз график боюнча окуучуларды, класс окуучуларды бөлүп алып, ар күнү сабактан кийин ушул окуу залына алып кирип, ките окуунга кызыктырып, анын иш-чараларды өтүп жатабыз. Мен Бакирова Шарка Нимат Элаевна, Зиядин Карымбеков атындагы орто мектебинде баштагыч класстын мугалими болуп эмгектенем. Менин жаккан жумушум бул окуучулар менен дайыма биргеликте тыгыз байланышта болуу, окуучуларымды дайыма көрүү. Башка мектептерде болсун деп ойлойм. Башка мектептер менен методика алмашып иштешкенде сөзсүз биздеги болгон ийгиликтер ошол мектепте да болсо, бир эле мектептен Кыргызстан өнүкпөйт, бүткүл мектептин арасында Кыргызстан өнүгөт деп ойлойм. Ошон үчүн башка мектептерге дагы ушул ийгиликтерибизди жайылткыбыз келет. Мен Асылжан Низай Талайбек Кудайбергенович, ушул мектепте директор болуп иштейм. Мектеп 2030 долбоору мектептерге үчүн абдан чоң таасир этет деп ойлойм. Себеби биринчи күнүндө биз бул экинчи жыл иштетип атабыз. Мына өзүңөр көрүп аткан ушул окуу залынын ачылышы, ушундагы мебелдер, китептердин баардыгы ушул 2030 мектептер 2030 долбоорунун негизинде ушулар менен проектилерин алынган. Менин аты жөнүм Макжалова Назгүл Орозбаевна, азыркы учурда Зиямидин Карымбеков атындагы орто мектебинин 9-чу классында окуйм. Менин ой пикирим өзгөрдү. Окуп түшүнүү боюнча жакшырдым десем болот. Менин атым Ачана Зулфия, мен 6-б класста окуйм. Мен мурун мындай ките окугум келбей, бир аз азыраак окуп мындай тажап кетчүмүн, бирок азыр андай эмес. Мен китептерди көп окуйм. Ките окуганды мындай өзүмө адаткка айландыра алганмын. Менин оюмча ушул долбоордун башка мектептерде да болушун каалайм. Анткени бизде Зиямидин Карымбеков мектебинен эле жакшы окуучулар чыкпашы керек. Кыргыз Республикасы боюнча жалпы мектептерден ушундай Кыргызстанга кереги тийген, жакшы окуган, жакшы салым кошкон окуучулар чыгуусу зарыл.